Калпычылар, жалган сөз айтпагыла, кыяматта чоң азап тартпагыла. Максат ажы устазга далили жок маңызсыз жалааларды жаппагыла. ГКНБ, ишти туура тактагыла, күнөө болот, адепти сактагыла. Ушунча жыл элибизге кызмат кылган устазды өз ордунда барктагыла. Жок дегенде үй камакка чыгаргыла, жөн эле сурачыны сурагыла. Мыйзамдын чегинде тергөө кылып, митаамданып жаман иш кылбагыла. Түз эле түрмөгө камайт неге? Тобо кылдым, устаз сага бандит беле? Үй камакта сурачуну сурасаңар, уятсыздар, бир нерсеңер кемийт беле? Эй, ал устаз дин үчүн мээнет кылган, Аллаханы жакшылыкка себеп кылган. Ал муфтий болуп турган убагында аябай көп адамдар дин тутунган, адепке, биримдикке үндөп келген, акыйкатты, чындыкты сүйлөп келген. Даават, илим, тарикат чөйрөлөрү даана устаз бар кезде гүлдөп келген. Уятсыздар бир нерсени каалап жатса, урду келди билгендей кармап жатса, унчукпай, мусулмандар, отура бер, устазды урмат кылбай камап жатса.